Мунарга кечээ бизди ортоң колуңузду көрсөтүп кеттиңиз. Мунун себеби кандай? Жок, силер мындай жаңылыш көрүп атасыңар да. Өзүмө мындай кылып сөөмөйүм көргөзгөм да. Просто сөөмөйүм ортоң колго караганда узунураак да, ошондой көрүнүп калыптыр силерге. Колдон келсе, аял менен базарга түшпө да, магазинге кирбе да. Аял магазинге кирди, болду, чыгышы булардын азап да азап, өлүм. 3 сааттан өттү, ошондон бери дайны жок, өлүп калгансып. Билбейм, аялдар кандай калксыңар. Бечара эркек үйлөндү, болду, үйлөнгөн күнүн эртесинен баштап бүттү да. Эртесинен баштап нары бери басканга болбойт, досторго жолукканга болбойт, эс алганга болбойт, ичкенге болбойт, чеккенге болбойт, вообще аялды алганга да болбойт, албай койгонго да болбойт да. Наркотиксиңер да, бир наркотик. Жок дегенде мындай карап отурчу. Базарда отургансып, товарыңын баарын жайып албай өлүп калдың буя. Эмне, ушул жерде да кызганып өлүп атасыңбы? Э, 3 сааттан өттү кирип кеткениңе, эмче чыкпайсың? Немени ойноп жүрөт дейсиңби? Эмне кылып жүрдүң? Могуларды текшерип жүрдүм, текшерип алдым. Я, айланайын кудай, мунун текшере турган эмнеси бар я? Огокуй, мунуңду менден башка ким көрөт я? Э, сен түшүнбөгөндөн кийин эмне кыласың я? Эй, кичине элге окшоп телевизор көрүп, интернетке кирбейсиңби? Могунун ичине рак оорусун алып келе турган дары кошуп атышыптыр, элиңди көрөйүн. Ошону текшерип алгыла, текшерип алгыла деп какшап атат эртен бери. Мен аякта ойноп жүргөнсүз бирөө менен. Сен эмне эле бүгүн зирпилдеп, өзүңчө эле өкүрүнүп бакырынып калгансың? Бир эле мага асылбай, аялдардын баарына эле асылып калсың да бүгүн. Аялдар эмне кылып атат сага? Тим эле эркекмин, эркекмин деп чачын солкулдатат жаратан бери. Эй, эркек деген бир сүйлөйт. Азыркы эркектерге окшоп эки сүйлөбөйт. Азыркы эркектериң эки сүйлөйт, элиңди көрөйүн. Алгыча башка сөз айтат, алып алгандан кийин башка сөз айтат, элиңди көрөйүн. Алгыча тим эле улагым, козум, мышыгым, күчүгүм деп келет тим эле. Алгандан кийин эле бүттү, улагы козел болот, күчүгү, улагы козел болот, күчүгү мышыгы маймыл болот, элиңди көрөйүн. Анан сага мына ошо боюнча тура бериш керек. Анан эмне кылыш керек? Айбанат да ошентип чоңоет. Улак козу 2-3 айдан кийин союшка жарап калат. 3-4 жылдан кийин тиш өтпөгөн мышык менен көзү көрбөгөн иттин кимге кереги бар? Аялдар, силер ошону да түшүнбөй атпайсыңарбы я? Үй, аялдар чектелип калып эле, анан эркектер солкулдап жүрө бериш керекпи анан? Эй, айгырды дагы 3-4 жылдан кийин үйүргө кошпойт. Көзүн кашайтып быштырат да, анан минет эле ишке салып. Между прочим, между гана прочим, жакшы айгырды ошон үчүн 2-3 жылда улам улам которуп которуп башка башка үйүргө салып турат. Силерчилер биротоло менчиктеп албайт аны. Тим эле жакшы айгырды деп. Ошондо жакшы айгыр болуп атасыңбы сен? Ошо сен жакшы айгыр болгон үчүн. Убакыт келди, өтүү керек. О Банк жана О жаңы кардарлары үчүн дароо 200 гигабайт жана 200 сом алгыңыз келеби? Каалаган Остор дүкөнүнө кошулуп, кош бонусту алыңыз. Биз менен сизби? Досторуңузду чакырыңыз жана ар бир досуңуз үчүн 200 сомдон алыңыз. О Банк жана О өтүүгө жана биз менен болууга эң ыңгайлуу учур. Мен 15 жылдан бери төрөбөй жүрөмбү? Бир да балабыз жок. Ал айгырдын жаман жакшысынан эмес. Анан эмнесинен болот? Ал бээнин оозу жалжайып, тили узарып кеткенден болуп атат. Э, жанымы чыгарба көп. Мен кыз кезде оозум оймоктой, тилим кыска эле кыз болчумун. Сага тийгенден кийин сен кайра кайра соргулап атып, тилими сен узарттың го, элиңди көрөйүнчү. Тилиңди чыгар, тилиңди чыгар деп атып. Тилими чыгарбай койсом, ээги соргулап атып, дулдуйтуп, жалжайтып өлтүрдүң, элиңди көрөйүн. Жалжайтпаган жериң калбады го, элиңди көрөйүн. Анан кийин эле жалжайт деп мага. Э, анан сеники туура болуп атабы? Анан кимдики туура болот? Э, үйдө болсоң жатасың го, майкын алып берип кой, бейкин алып берип кой, бутум ооруп кетти, белим ооруп кетти деп эле. А магазинге кирсең, жүрөт экенсиң го жалаңкычтай эле. Э, мен үйдө нары оонап, бери оонап жатчу элем деп, магазинге келип оонап жатып калайын дейм ушул жерге келип. Жатып алган киши эмгиче жамбаш талып турмак. Эй, сенин кыйратып берген акчаңа арзаныраак болсо деле алайын деп темселеп жүрөм, жалынып жалбарып. Сени ошентип барып эле тигилерге не десең, бекер бере коюп атышабы? Эй, бекер бербесе да, арзаныраак алып атам да. Алдыңбы деги, болдубу, кет. Шым алам деп атпадың беле? Айла, 3,5 сааттан бери эмне кылып жүрөсүң, алган жоксуң беле? Алгыча өкүрүп, бакырынып, силкинип кеттиң го берди. А тетиги сумкада эмне толо? Мында жалаң эле женский, мына, көрбөй атпайсыңбы? Демек, эчтеке алган жоксуң да. Алдым, сагабы? Эмне алдың? Сага алдым, ошон үчүн 3,5 саат кечигип жүрөм, темселеп, муну да таппай. Мына, одноразовый станок. Айланайын кудай, э, ушуга 3,5 сааттын эмне кереги бар эле? Э, мен муну эшиктин алдындагы эле комоктон эле алып албаймынбы я? Э, эмне зирпилдейсиң? Эшиктин алдындагы комокко барганда кымбаттап кетет мунуң. Ого, арзан сен канчага алып бердиң эми? Мен оптовый баада алдым муну. Ой, өзүнүн баасы 10 сом болсо, кайсыл баада алдың я? Эй, мен муну 8 сомго алдым, жалдырап атып алдым. Эй, ырайым кылгыла, ой, мага кичине бооруңар ачысынчы, жалгыз бой аялмын, эрим өлүп калган деп атып, 8 сомго алдым ушуну. Кара башыңды эле жут, кара башыңды! Ушул станок үчүн мени өлтүрүп бердиңби эми я? Эми 2 сом үчүн өлсөң, өлүпсүң да. Алганын алдыңбы, болду. Ой, шым алабыз деп эдиң беле? Э, кереги жок, мына шымым бар, болду. Жок, коё тур, коё тур, дагы темселеп келип урушуп жүрөбүзбү базарда? Кел, мына жерден шым алып келе калайын мен азыр, 5 мүнөттө алгыс эле. Ай, балдар, арзаныраак шымыңар барбы? Ой, жеңе, мына шымдарды караңызчы, караңызчы, мына шымдар, сонун шымдар. Э, мага бир 200 сомдук, 300 сомдук болсо эле болот эле. Ушунча арзанбы? Э, канча сом бул шым? Мунуну көрүңүзчү, мына, 300 сом. Э, кымбат го мунун, кичине түшөсүңөрбү? Жок, бирөө таштап кеткен, түшө албайм. Э, өзү деле эски экен э мунун. Бирок бышык, көрдүңүзбү, качествосы жакшы. Качествосы жакшы экен. Эй, ручкаңар барбы анда? Эмне аласың? Бир 300 сомдун жанына дагы бир ноль кошуп, 3000 сом деп жазып бербейсиңерби? Кара баш! Ой, ошол эле, жеңе, мына, 3000 сом деп жазып коеюн. И, ушуну рас кылдың, айланайын. Ой, акең келип чалкасынан кетпесин, сурап калсачы, 3000ге алды эле деп коеюн. А, болуптур, жеңе. Ооба, анын акылы деле жетпейт, шимшүйүп отурганды эмне кыйратып койгонсуң. Кана мынаны. Эй, албай эле коелучу. Эмнеге албайсың? Э, басчы, кеттик. Атайын шымга келдик го. Эй, элдин баары угуп атат, шерменде болбой кетип калалычы, басчы. Эй, шерменде болбойсуң, элдин баары эле ушул жерден шым алып, анан кийип көрүп, анан кетип атат. Бар, кий. Э, кийбей эле коеюн. Тур, кий. Жалжайган оозуң менен деп. Жаш баладай болуп шым кий десең эле, бир азап элиңди көрөйүн. Мурда кийин кийбесең, элиңди көрөйүн, мунуң деле даңдай алчылып калат экен. Эй, мунуң эски го. Эй, сага эле эски экен, бирок сапаты жакшы экен, айланайын, качествосы жакшы экен. Ушуну 3000 сомго албадымбы? О, жаш шабагыр саткан балдардан сурансам деле түшпөй койду, бирөөнүкү эле жок, 3000 сом, эже, деп туруп алды. Эй, акча коротуп, ушуну 3000ге эмне аласың я? Эми өзүң тапкан акча, өзүң кара жаныңан аямак белең ошо 300 сомдукту? И, өлөт өлүңдөн, 3000 сомдукту 3000ге алдым, адамды адаштырып өлтүрөсүң деди. Мунуң батпай атат. Оф, эй, сенин эле размериң кандай батпайт? Батпай атпайбы, бутумду кысып атат. Эмне деп эле дөөрүп атат? Эй, шым качан бутту кысчу эле? Келип көрбөйсүңбү өзүң? И, бир шым деп кие албай, ушул күйгүздү көрөйүн, каякта жүрөт? Эй, и, туфлини чеч, шымды чеч, анан жаңы алган шымды кий да, туфлини ичинен кийип албай. Мен улам чечип, улам кийип эле жүрө беремби сага? Э, анда батпайт да тигиниң. Чеч шымды, чеч туфлини, чеч, эми жаңыны кий. О, ичиңдеги ич кийимди дагы чеч. О, ички шымыңды дагы чеч. Жан, турчу, ички шымды эмнеге чечмек элем? Эй, жаз келип калды, эй, түтөп бүксүп өлбөйсүңбү? Чеч аны, камашың, эй. Чечпей эле коеюнчу. Эй, чеч дейм, апай. Чечпейм. Апай, эй, чеч деп атам мен сени. Э, мына. Эй, эй, турсаң кара. Таппай койдум. Кантип таппайсың? Баш жагыңа коюп отуң беле түндө? Келе соосуң буя. Турсаны да адамдын баш жагына коебу? Э, баш жактагы тумпучкага салбадым беле, тартмайын тартып көрбөйт белең? Көрдүм, анын жаңы экен. Э, ошо жаңыны кийсин деп салгам да ошага. Азыр жаңысын кийип алып, анан жайда эмне киймек элем? Эй, бир жумадан бери ушинтип жүрөсүң анан. Турсасы жок. Калп эле өлмүш болбочу. Күздөн бери эле ушинтип жүрөм го. Жи, ушу эркектер ушу күйгүзөсүңөр да. Бир турсаны эптеп кие албайсыңар, анан дагы эркекпиз, эркекпиз деп жүрөсүңөр. Ошонун баарын аялдар, силер кылып атпайсыңарбы? Эми силердин турсаңарга дагы аялдар күнөөлүүбү ошо? Ана ким күнөөлүү анан? Аялдар, силер болбосоңор, бизге турсанын эмне кереги бар эле? Э, турсанын кереги жок болсо, бар көчөгө жылаңач чыгып кеткиле анда. Чыгып эле кетем, чыгып кетпегенде эмне? Бар, чыккан. 300 сомдук шымды 3000ге алдым деп элге журтка шерменде болгондон көрө турсасы жок эле жүргөнүм жакшы. Бар, нерсиме тийбей, чык анда көчөгө. Чыгып эле кетем. Бар, чык. Чыгып кетем. Колуңан келсе чык, чык кет. Эй, шерменде, эй, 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 шерменде, эй. Ей, элиңди көрөйүн, шерменде, ит болдук эми, элиңди көрөйүн, эй. Эми каягына кетти эми, элиңди көрөйүн, турса сен, элиңди көрөйүн. Ей. Эл көрсө да ушул абысыным көрбөй турса болмок, элиңди көрөйүн. Эми баарына жаят эми бул. Бул жетинчи каналдан жаман, элиңди көрөйүн, жетим. Ой, жеңеш, ой, жеңеш, шарманда болду, шарманда. Отур, сүйлөшөлүк. Е, жеңе өлдү. Тынччылыкпы, эмне болду? Ой, шарманда. Эмне болду? Ой, маяктан келип атсам, канагам алдыда алдыман түрсүгү жок встречный өтүп кетти. Ой, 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 ой. Кайнагаң ошентип нервке Ой, тийип бале шарманда. болду. Ой, ой. Болду эми, жыргабай. Ой, ой, онан жылаңач бир ам куник көрүнөт экен. Кой, ана. Алдыңан өттүбү кашай? Алдыман шундай встречный өттү. Жакшы сүзүп албасын да. Ой, ой, акамды көрүп алып, шундай денелер менен майда майда бүдүрүп чыгып кетти. Ой, ой, ой. Ошентет эми, жинди. Каягына кетти? Эмне бале болду? Дагы уруштуңарбы, жеңе? Э, магазинге келип шым алып атканбыз. Анан эле жалжаңдап эле, анан кийин шымды кийип көрбөйм, мен деген кетишим керек. Ой, кое тур десем болбой кетпей бериң деп шерменде. Вай, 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 Келер вай. эмтемселеп. Ой, ой. Бале эле болду. Акам жиниян бир жүдө тез келеттир да. Э, Вай. билесиң го элиң. Акаң жини келбей эле, өзү жинди болуп калыптыр элиң. Ошондой болуп калыптыр, ооба. Оо. Муну жеңе, муну көйнөк сизге кичик келип эле, сиз көйнөккө катта келип калыпсыз го. 3 жылдан бери кием ушуну. Ой, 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 ой. Эки жака кийерге кийим жок, элиңди көрөйүн. Эми келип отурсаң эле баары көрүнүп калат, элиңди көрөйүн, эптеп кымтынып, Акам менен сымтынып. дагы урушупсуңар да, Эй, жеңе. урушабыз да, билесиң ган. Ой, эмеге келдиңер эле өзү? Ой, кичине бир кичине тыйын тапкан экен. Э. Ошого бир шымпым алып берип коеюн десем, элиңди көрөйүн, жалжаңдап бүт өлтүрбөдү баарын. Турса сен Өзүңүзгө эми бир беле алдыңызбы, жеңе? Мага эме, могуну алдым, элиңди көрөйүн. Муну жакшы экен. Бирок карап алгыла деп атат. Ооба, Ушуну ооба. баягы Оору көрдүм. жугуп атат да ушуну. Ооба, оор. Мунуну алдыңызбы? Ушуну алдым. Жеңе, эскиңизди мага бериң. Эмне кыласың эскисин? Ой, сиз эскисин ыргытып берет экенсиз. Ооба. Мен мындай ортосунан бөлүп, эки балама топу кылып кийдирип коем муну. Жылуу болот экен, э, чындап эле. Ысык өтпөйт да, жакшы. Ооба, ысык. Биягыны топу кылам. Мыерини кыркып жана чайнекти оозго шама тоскуч кылам мыерини. Ии, болот. Мынагыны балдарга рогатка кылып берем, мынандай кылып, мына мындай кылып. Ой, туура айтасың. Бүт детскийдин баары ушул жерден чыгып калат турбайбы? Сен билесиң, сен кыйынсың дедиң. Молодец. Вай. Э. Акам менен дагы урушупсуз да, жеңе. Ой, акең ушу күйгүздү. Вай, бул эркектер шундай, шундай айван болуп калышат, э. Ооба. Вай, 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 мен деген кабай калат булар да. Ооба. Э, баягы менен кайныңыз менен шундай урушуп, бир балаларды айтып, мээм оорутат. Э, коя сен та теңелбей кетип калайын деп туруп, туалет жака кетип атсам, каяка кетип атасың дейт. Э, туалетке кетип атам десем, туалетте бок барбы дейт. Ооба десең. Ами, туалеттен эмне продукты барбы, жинди го? Ооба десең. Ойлонбой эле сүйлөшө беришет өзү. Эркек. Мээси жоктур. Ооба. Жеңе, силерге акамдын настроение сы. Вай. Бир Жини айтасың, ушундай тез келет да акам жини. Эми сиздерге деле жаман, акам хам кыжалат болот да, жеңе. Мына үйлүү турмуш курганыңарга 30 жыл болуптур. 31-жылы кетип атат. 31 жылдан бери бала көрбөптүр. Ооба. Ооба, 30 жыл, 1 жылдан бери үйгө келип алып, рас энеме арызданаттыр акам. Э? Шуну аганыма 31 жыл болду. Алиям битте төрөбөй түшүп, согон жогу канабат деп рас жамандайт да сизди келип алып. Кара жерге, мен согун чогум канат албай кыйналышып атат ушулар эми. Энди акам өзүдө хам бар. Ооба десең. Манандай суукта шымы жок жүрсө, каяка согун жок канайт өзүнөн. Туура айт. Эй. А бирок, жеңе, согон чогуңуз канабаганы менен айга бир эки марта мурдуңуз канап, көзүңүз көгөрүп атат го. Канга кан элиң көрөйүн. Эй, неме, үйүңө барам, бир жумадан бери көрүнбөйсүң, 1,5, 2 жумабы же? Үйүңө барсам эле чоң кара кулп илинип турат, бир жака бардыңбы сен? Неме, лайлака төркүнүмө бардым эде. Отурушап алар, жакшы. Отурушат, лейлеке төркүнүмө барып келдим. Жөн жай эле барып келдиңби? Менден катта акам кызыны күйөөгө ошого бардым. Бактылуу болсун эми, ооба. Мына көйнөктү эми ошол жактан кийдим. Ой, сонун көйнөк алып алыпсың. Неме? Мен акеңе кыжалат болуп атып, муну сурабай калган турбаймынбы, неме? Штапель да. А, штапель. Штапель, э? Ооба. Мунун дагы штаны болчу беле, элиңди көрөйүн, неме, жокпу азыр? Вай, штанны кантип, вай, лейлекте күн жүдөм ылык экен. Ошондой ылыкта штаны менен кийип алып, килки жыттанып кетейин мен. Ооба десең. Жакшы барып келип алдыңар, жакшы узатып алдыңарбы? Ооба, немеге жүдө алыска кетти кызы. Каяка? Акамдын кызы. Кыргызстанга эле кетти. Тойдо келип алып, эми ушу биздин ушу аялдар ушундайбыз жаман да. Ооба десең. Катта жеңем келип алып, раса тополоң кыса болобу. Мен силерди сыйлап, кызыңын күйөөгө берип аттыр деп, силерге помбарыкты алып келсем, силер мага кирбишин сап коюпсуңар дейт да. Шербет. Эй, эки жаштын бактысын ойлобойбу эми бир. Шуну айтсаңыз. Ооба десең. Ушундай жинибизди келип. Бирок келгендерди жакшы узаттык. Ооба, жакшы узатып алдыңарбы? Алты катын, үч эркек келдилер. А, жакшы, жакшы. Алты катынга баардыгына бирден помбаркыт койдук. А, жакшы. Үчтө эркек келген экен, анын ар бириге бирден тон койдук. Тон койгонум эмнесе, менин жүрөгүм. Эй, мындай жүгүндүк, мындай неме кылдык деп сүйлөсөң эми, тон койдук. Ай, жок, ар бириге бирден тон койдук. Эй, күйөө балага да тон койдуңарбы? А мен акаларга тон коюп, анан күйөө балага кантип тон койбой коесуң? Бул эмне деген салт эми? Вай, бир элден бир элге келип атса, тон койбой уят эмеспи энди? Эй, жүгүндүк деп айтчы, мындай кичине бир таазим Вай, эттик сиз деп. түшүнбөй атасың, э? Тон койдук дейм, тон бар го, алиги кара тондон ар бирин алдыга бирден койдук. Элиңди көрөйүн. Чапанбы? Сарпай кой, сарпай кийгизген турбайсың. Тон дейт ону бизде. Кайра берип, тон койдук десең, мен дагы жаман ойлоп атпайм, элиңди. Ой, ошо караны бизде тон дейттер да, Тон, ошону. ооба, тон дейт. Ар бириге бирден тон койдук. Жакшы кылыпсың. Нарынга бердик. А, Нарынга турмушка Ошол жака кеттилер, ооба. Каяка барса деле бактылуу болсун. Энди бактылуу болсо болду да. Ооба. Ошол жеңе, ошол жака барып Жакшы келип. экен, жакшы узатып алдыңар. Жакшы, Анда барып жакшы келдик. жолуктуң, эй. Менин дагы как раз настроением жок эди, көрөйүн. Акең эми бекитип, бирдеме алып алдым эле, жолуккаң жакшы болбодубу? Мындан кичине бер. А, коюң, Алсын. Вай, коюң, Коюң. коюң, жеңе, өзүм мазам качып, я, галаты болуп турам, коюң. Ой. Коем, о. Ой, коюң, ондо кой, макур нерсени көрсөтпөң мага, вай, коюң. Кандай макур болмок эле, келем, о, кызын узатып атыптыр кудалар. Ай, коюң, мен узатып аттым бе да, акам узатты. Эми ошоңо баштап бир тост сүйлөп неметип коелу. Коем. Коюң, Чистый мына кыргыз арагы, кыргыз арагы. Макур кыл, макур Макур нерсени. сакырысы жок эле. Кармай. Кармап тур. Кармама. Вай, веле, вообще макур кылып берипсиз, бар жокту. Эй, неге макур болот? Ушуну эле эми эле чоңоюп атык мына, карманма. Тим эле макур дейт мага келип. Майли, жеңе, мен ичпейм, сизге шерик болуп кармап турам, жеңе. Коем, эмнеге ичпейт элең? Иштеп кыйнабаң энди. Кой, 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 кел, кел эми. Өзүм Ой, маанай деле өзүм жол жүрүп, раса мазам качып. Ооба десең. Энди пиче жакшы болдум эде да. Эчнерсе. Кел, мо жакшы кылып коет, чарчоо басат. Коюң, жеңе, Эки сизге жашка да шерик кичине болуп бактылуу кармап болсун, турам. келем. Ичпейм, жеңе, өзүңүз ичесиз. Кой, эптеп алып бер. Коюң, ондай макур Жакшы нерселерди тост мага сүйлөп жаман кой. үйрөтпөң. Маанайда жок болуп атат, өзүң көрүп атасың, кел. Коюң, жеңе. Кел эми, эч нерсе болбойт, кичинекей эле чекушка, эмне болмок эле, кел. Ой, ошондон башталат да. Мына кыргыз ара таза сарсыны болбойт. Ааламга кеткен жол айылдан башталат дегендей, алкаштыкка кеткен жол чекушкадан башталат жеңе. Жашы чекушка боюнча эле жүрөбүз, кой, кичине эми, кичине болсо дагы, кел эми, тост сүйлөп. Майли, жеңе. Эме дейбиз, энди акама капа болоң энди. Ой, эми капа болуп каяка барам эми? Онун болушу шо да энди, эме кыласың энди. Ошондой. Майли, болуптур, жеңе. Ошо эки жашам бактылуу болсун. Оо, сиз эми акам менен бактылуу болуң. Эми Алладан, эми Алла насип этип, бир күнү берет ошо. Ооба, Алланын колунда экен баардык нерсе. Алладан тилең, ака. Эми ака деп коем да, жеңе. Ака, мен катуу чочуп калыптым, караңчы. Ой, ушинтет элиңди өрөй, баарын ака детип деп встречный өтүп кылат элиңди өрөй. Эми Алладан тилей бериң. Ооба. Алла эле бербесе, акамды айла кабаптыр уже. Майли, жеңе, ошо акам менен кошо бактылуу болуп, сиз эми бала чакал бакар чакар бала болуп көйүп кеткиле. Ал, ал. Ал, ал эми. Калган уккан деле жокмун элиңди өрөйүн, ал. Кола пола да алып албаппын, бир курут мурут. Кел, могу чачты бир белем. Вай, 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 вай. Жеңе, үрүяченин айраныга жуупсуз да башыңызды. Ошону билип калган как раз эртең. Вай, үрүяченин айраны жүдө популярный биздин маалада. Нак айран. Вай, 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 вай. Кой, эми мен дагы алып берейин, ошо эки жаш бактылуу болсун. Ух. Кетип атканына караң, кетип атканына. Вай, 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 вай. Көптөн бери ала элек менен алып коеюн, э. Ух, түз өзүгө барып тийди да. Ух. Сәл мазам качып турат да. Бир беле да. Жеңе. И, бир закуска алып албаймынбы десең. Азыр, азыр, жеңе. Ана Бишкекте кызым чалып атат. Алло. Сүйлөш, сүйлөш. Сүйлөш, салам айт. Алло, кызым, кандай, зорбусуң? Иштериң болуп атабы? А мен эми отурам, путум ооруп. Пул мулам сабайсыңар. Сен дагы эле швеядабысың? О, маякта элдер айтып атат го, паланчанын кызы көпүрөктү үстүгө чыгатымыш деп. Көпүрөктү үстүгө чыкпа, кызым. О жерде суук тийип калса, кийин чоң апаңа окшоп согон чоң канабай калат. Ушу мен согун чоңум эле беле болду го элиңди өрөйүн. Көпүрөктүн таги да тур, кызым, макулбу? Ким? Чоң апаң, чоң апаңа көзү отуруп, сизди сурап атат. Салам айт, салам Сагам айт. Салам деп атат. Болуптур, кызым. Жакшы иштегин, а? Бул мулам сагын саксаңдап өлүп кала тургандай болуп жүрө бербей о жерде. Ооба. Болуптур, кызым, майли. Салам айт. Мына балаң болсо жакшы да, монтип кабарлашып турат. Неметип турат, жакшы да, баланын баары базарда жакшы болот. Ооба. Карабайсызбы, эми бизде жээчки. Не болду, жеңе? И, коеюнбу кичине? Ушундайсыздан анан баштап кой, адамды мелетеп койгон заманда, вай. Макур эле, макур дегениңен уялып калбадым белиңдир. Алып эле жүрсө эле. Энди өзүмө келгенде баары жакты кырра кыласыз да энди ушундай. Вай. Мындай. Вай, жеңе. О арабандыктар окшобой даңгал даңгал эле коюң аны. Ошондой эле кылың, жеңе. Ооба. Сен ичпейт окшойт деп. Келиң эми, жеңе. Өзүңүз бир беле деп коесузбу? Эми мен бирдеме дейин эми анда. Жолукканыбыз үчүн айлана. Эсен аман барып келипсиң, абысын ынтымагыбыз күчөй берсин. Жолуккан сайын ушинтип жолугуп туралы, жеңе. Ошентелик. Сен жакшы болуп калдың, чарчаган басылып, Вай, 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 ушундай. Раса бадандарым жылып зор болуп калсам болот. Ошентет. Мага дагы берки абысыны үйрөткөн деп. Ошондой эле жылгап калдым. Неме? Ой, эки жаш бактылуу болсун эми. Каяка, Нарынга барабы, башка жака барабы, бактылуу болсун. Биздин кызды алды, каалайбы, каалабайбы, бактылуу болот, жеңе. А, болот, ооба. Ошо энди өзүдөн көрсүн биздин кызды алды. Ооба. Өз ордуна күйөө баланы тарбиялап алар эми, келип. Майли, жеңе, я көп сүйлөй берет экенсиң. Ооз кургап кетти, жеңе. Ал, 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 ал. Вай, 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 вай. Бөдөнөнүн сүтүдөй жорголойт го, жайна бар, бөдөнөнүн сүтүдөй жорголойт го. Ооба десең. Бирдеме алып албаппыз элиң. Азыр о базарга кызымы ташап коюп кеттим эле местага. Чал, чалып атат. Алло. Эмне болду? А? Эмне шарманда? Тынччылыкпы? Эмне, налог болуп Вай, келипти? Качан? Азырбы? Е, ой, ой, кызым, жок, кирбе, кирбе, ордуңа туруп тур, шеерде туруп тур. Вай, жеңе. Тынччылыкпы? Эмне болду? Шарманда, кызым айтып атат, сиздин күйөөңүздү айтып, абам төсөгү жок базарга кирип кеттилер дейт. Шарманда. Е, кой, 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 барбасаң, барбасаң, барбасаң.